бисмиллахи аа баардык мактоолор Аллаға болсын. Сүйікті пайғамбарымыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи васаламга үй бүлөсүнө жана барлық сахабаларға жүрөгүбүздүн түп тамырынан шыққан салам жана салаваттар болсын. урматтуу мұсулман бир Құран-и-кәрімдегі ең ұлы аят بقرة سورة يقدس اللباس إلى الكرسي بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يؤده حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بقرة سورة 255 بل حياته تلك الفضلات бул туурасында пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көптөгөн хадистери бар бул аяттын котормосун мээримдүү жана ырайымдуу алланын аты менен баштаймын алла жалгыз эч кандай кудай жок анын өзү гана бар ал тирүү жана түбөлүктүү туруучу аны үргүлөө жана уйку да албайт асмандардагы жана жердегі бардык нерселер аныкы анын алдында эч ким бирөөнү анын уруксатысыз колдой албайт ал алардын бардық адамдардың алдыларынан дагы жана арқаларындағы бардык нерселерди білет, алар болсо ал заттын илиминен өзі каалаган гана нерселерди билишет анын курсеси асмандардан жана жерден кең ал асмандар менен жерди коргоп сактап турууда эч кыйналбайт ал эң жогору жана улук урматтуу мусулман бир туугандар бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мынтип айткан күндөрдүн берекелүүсү жума күн деген ал эми сөздөрдүн берекелүүсү бул куран деген ал эми курандын берекелүүсү бакара сүрөсү деп айтылган ал эми бакара сүрөсүнүн берекелүү аяты аят аль курси деп айтылган кимде ким аят аль курсини окуса аллах ага бир периште жөнөтөт ал периште эртеси күнү ушул саатка чейин кылган баардык жакшы иштерин жазат жамандыктарын болсо жазбайт деп хадисте келген башкача айтканда башкача бир хадисте келгендей парз намаздардан кийин аят аль курсини кимде ким окуй турган болсо адам менен бейиштин арасында өлүм гана тосуп турат деп да келген ошондуктан ар бир намаздардан кийин аят аль курсини өзүбүзгө окуйлу бул аят кайсыл үйдө окула турган болсо ушул үйгө шайтан алыстайт ушул үйдөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи всалам айткан эй али аны уулуңа жана үйдөгүлөргө баардыгына үйрөткүн ошол аятал күрсене жана кошуналарыңа ескерткен деген алланың китебинде назарга каршы окуй тұрған сегиз аят бар бұлардың жети аяты фатиха сүресінде бир аят аяталь курси аят аль курсини окуган адам миң аят оққанға барабар бір момун аят аль курсини окуса алла уаа ушул адамның өлгөн момундардын қауырларын нурлантып кең кылат окуган адамга дагы өтө көп соопторду алла таала берет ар бир окулган тамгасы үчүн бир периштени алла жаратат ал периштелер окуган адам үчүн кыяматка чейин алладан кечирим сурайт деп айтылган бир күнү пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васалам убай ибнкааб р да мынтип айткан эй кааб эй абу мунзир курандын аяттарынын ичинен ең қайсыл улы аят білесің бе дегенде кааб разиаллаху айтты аллаху уа расулуху алам аллах жана алланың елчісі жақшырақ білуші деп айтты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қайра сұрады қайра сұрағанда кааб разиаллаху анху аллаху ля илаха илля хуал хайюл қойюм деп окуду ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бере қолын берекелүү колун кармап туруп кабты көкүрөгүнө коюп туруп пайгамбарыбыз дубасын берди пайгамбарыбыз айтты бул илим сага берекелі болсын, деп айтты улуу имамдардын бирөөсү имам наваи Рахматулла Алейхи, аят аль курсини ар бир жерде окуш керек ар бир жерде окуп жүрүп өзгөчө уктаар алдында окуш мустахаб деп айтылынган ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар аят аль курсени унутпай көбүрөөк окуп жүрөлү иншааллах жашообузга ушул берекелүү аят иншаллах көпдөгөн соопторго иншалла даражабызды көтөрүлүп күнөөлөрүбүздү кечиргенге себеп болот жараткан аллахым ушул берекелүү аяттын нуру менен аллахым биздин катып калган жүрөктөрүбүздү жумшартсын карайып калган жүрөктөрүбүздү аллахым өзү нурлансын жараткан аллахым айтылган сөздөргө баарыбызга амал кылганга тафих берсин